Дүркүн әлем чемпиону атандыңыз, кыргыз күрөсүнүн тарыхына эсимиңиз алтын әріппен жаздыңыз. Азыр кандай күйдө турсуз, эмоцияңыз кандай? Эми жалпы командабыз менен алтынга максат коюп келгенбиз, анткени быйылкы дүйнө чемпионаты Олимпиада оюндарынын алдындагы, баардыгы билгендей эле, абдан күчтүү, жогорку деңгээлде өтөт. Ошондуктан 4 жыл мурун биринчи жолу тарых жаратып, биринчи алтын байгеге ээ болгон, 4 жылдан кийин дагы бир жолу ушундай тарых жаратып жатабыз. Биздин бул менин алтын медалым жеке менин эле медалым эмес, бул медалдын аркасында канча деген эмгек, канча деген элдин эмгеги менен биргеликте чогуу мээнет кылып келгендин аркасынан ушул байгеге жетип жатабыз. Азыркы учурда сүйүнүчүмө чек жок. Аллага шүгүр, ушу бүгүнкү күнгө жетип атканыбызга, тарых жазганга ушу мени себепкер кылып атканыма абдан ыраазымын. Ушунун аркасы менен жалпы менин күйөрмандарыма, жалпы дүйнө жүзүндөгү баардык кыргызстандыктарга терең ыраазычылык билдирем жана ошондой эле биздин өлкөбүзгө, өлкө башчысына, федерация башчысына, федерациянын мүчөлөрүнө, биздин ошондой эле биргеликте жүргөн врачтарыбызга, болельщиктерибизге, күйөрмандарыбызга, баардыгына терең ыраазычылык билдирем. Анткени баардык иштин аркасында, баардык тилектердин, колдоонун аркасы менен бүгүнкү күндө алтын медаль жаратып жатабыз. Рахмат. Айсулуу.